кыргызстанда жетинчи ноябрга карата коронавирус дагы алтымыш алты адамдан аныкталды республикалык штаб билдиргендей анын ичинде бишкек шаарында жыйырма бир ош шаарында бир чүй облусунда беш ош облусунда тогуз таласта беш нарында бир ысык көлдө он беш жалал абад облусунда сегиз баткен облусунда бир адамдан илдет жаңы табылган ал эми бир суткада жетимиш жети адам илдеттен сакайса эмдөө албагандар арасында үч бейтап каза болду бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 606 жүз алты бейтап амбулатордук түрдө сегиз жүз жыйырма тогуз адам дарыланууда кыргызстанда пандемия башталгандан бери жүз сексен адам коронавирус жуктурган алардын ичинен жүз жетимиш алты миң жүз киши айыкса эки адам каза болду